Алейкум, ардактуу мусулман бир туугандар, ардактуу ТЖР каналыбыздын катталуучулары, көрүүчүлөрү. Дал ушул мороженое жашаган, тагыраагы балмуздакты чыгаруучу аппаратты жарнама кылабыз. Аябагандай таза, тыккан, иштетип эле жүргөнбүз өзүбүз эле колдонуп деп айтып жатат ээси. Болгондо да бул балмуздак чыгаруучу аппарат Америка жергесинде чыгарылган. Убактысына карабай эле ар бир минутада иштеп, кызып кетпестен иштеп чыгарып бере берет. Баасы болсо 65 000 сом. Кошумча эки аппарат дагы бар, аларды сиздерге видеонун жүрүшүндө көргөзөм. Баардыгы комплект болуп 100 000 сом. Азыр сиздерге кийинки аппараттарды дагы көргөзөйүн. Баардыгын ала тургандар инсандар болсо, байланышып алсаңыздар болот. Чакан бизнести көздөгөн агалар, байкелер, эжелерге дагы сунуштайбыз. Айтып аткан аппараттын дагы бир эки бөлүгүн көргөзөм, ардактуу көрүүчүлөр. Азыркы учурда жайдын ысык аптабында бул аппараттар аябагандай керек. Алардын бири дал ушул шербет же болбосо сок, ар кандай юпиден жасалган андай суюктуктарды сатууда муздак кылып сатсаңыздар болот, жардам берет. Тагыраагы аябагандай сонун, ыктымалдуу, жакшы десек болот. Баасы сиздер үчүн келишимдүү, 20 000 сом. Аябагандай арзандатылган баада. Эмне үчүн арзан деген агаларыбызга айтып коеюн: могу башындагы баардыгын жаап турчу крышкасы гана жок. Крышкасын эми сатып алсаңыздар болот, арзан эле турат. Ошонусунун жоктугуна байланыштуу 20 000ге берет. Анан дагы бир кошумча аппарат, бул коктейль жасалуучу аппарат, мына бул жерде турат, көрүп турасыздар. Мунун баасы 15 000 сом. Аябагандай идеальный форматта иштейт, жакшы, сонун. Телефон номерлерин калтырып коем ээсинин, кененирээк чалып, байланышып алсаңыздар болот. Полный эгерде балмуздак чыгаруучу аппаратты жана ошондой эле шербетти сактоочу, дал ушул муздатып сактап туруучу аппаратты, коктейль жасоочу аппаратты, баардыгын комплект алып коем десеңиздер, 100 000 сом. Сиздерге арзан скидка катарында кылып берет. Байланышып, чалып ала бересиздер. Азыркы учурда жайдын ысык аптабында аябагандай керек дал ушул аппараттар. Көпчүлүк агаларыбыз Кытайдан, башка мамлекеттерден издеп алып келишет. Болгондо дагы бул аппараттар кытайдыкы эмес, таза Турцияныкы, Туркиядан келген. Сонун, ыктымалдуулугу сонун, иштетип көрсөңүздөр билесиздер. Ассалам алейкум, ардактуу көрүүчүлөр! Дал ушул Тез Жарыя каналынан ушундай нерселерди жарнама катарында көрө аласыздар.